Ey sak ne kılып otasın? Болбойт бияктан айдаган. Үйретпе sen bana. Болбойт бияктан. Жап. Соклукта 17 жаштагы жигит жол тескөчүнү унаанын капотунда сүйрөдү. Маалыматка караганда окуя 20 августта түнгү саат 3:15 чамасында болгон. Жол тескөөчү мамлекеттик номери жок Toyota Camry унасын токтоткон, айдоочу талапка баш ийбей жол тескөөчүнү унаанын капотунда 200-300 метрге чейин сүйрөгөн. Ага 15 000 сом айып салынды. Ошондой эле унаанын номери жок, айдоочулук күбөлүксүз айдаганы жана милиция кызматкерине баш ийбегени үчүн да протоколдор түзүлдү. Ey sak ne kılып otasın? Болбойт бияктан айдаган. Бияктан айдаган. Болбойт бияктан айдаган. Үйретпе sen bana. Болбойт бияктан айдаган. Ол жақтан жүрүүгө болбойт негизи. О артында келатканын карасаң. Атайын жаап туруп алдым. Ушундай кылыш керек. Болот. Экинчи эле акылдуу болуп кетишет. Артыма сигнал берип атат. Диянан келдік деймін. Диянан мұндай қозғалыш керек. Мұндай болбойт. Ey sak ne kılып otasın? Болбойт бияктан айдаган. Бияктан айдаган. Болбойт бияктан айдаган. Үйретпе sen bana. Болбойт бияктан айдаган. Көріп отасың не Болбойт деп айдаган бияктан. Sen үйретпе. Болбойт бияктан. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Bizde dünya yüzünde bizden yakın, bizden sanalaş, bizden bordoş halk yok. Bu Kırgız, Kazak, Özbek, bunday yakın halk bizde dünya yüzünde yok. Biz bir doğan halkız, bizden kanımız bir, bizden canımız bir. Bizdin dinimiz bir, bizdin bazarımız bir, bizdin mazarımız bir. Biz hiç kaçan Kırgız Kazaktı, Kırgız Özbekti tanıp başka jaka bara albayt. Kırgızda jakşı makal var. Alısqı jakından jakın koşuna jakşıdır. Biz kançalık Kazak менен жакшы болсок, bir туугандарыбыз менен, Кыргыз, Өзбек туугандары менен мамиле жакшы болсок, биз өсөбүз, урматтуу туугандар. Урматтуу Казак bir туугандарым, урматтуу Өзбек bir туугандарым. Сурашып келсек, тууган чыгабыз. Ар бир казактын, ар бир кыргыздын, ар бир өзбектүн бири-бирибизде кануу сурашып келсек, же чоңотабыз. Kazak болып çıkar. Либо чоңунабыз Kazak болып çıkar. Либо апаларыбыз же bir туугандарыбыздын бирөөсү Өзбек болып çıkar. Ошон үчүн, урматтуу bir туугандарым, биз эч качан биз бөтөн элдин салтын, наркын колдоп, биз bir туугандыкты эч качан тана албайбыз. Дүйнө жүзүндө без переводчика сүйлөшүп жүрөгүбүздөгү муңубузду
жүрөгүбүздөгү болгон сагынычыбызды бирге айта алабыз. Керек болсо кучакташып отура алабыз. Керек болсо эң эмеси төмөн болгондо курсагым ачты тууганым чай бер деп айтсак бир-бир түшүнөбүз. Урматтуу казак бир туугандарым, бүгүнкү Конституция кабыл алган күнүңүздү мен куттуктаймын. Ошондой эле биздин Ордолуу Ош шаарында башкы консулдук ачылып турат. Чын жылы менен куттуктаймын. Өзүмдүн атымдан, мэриянын атынан, мэр шаарыктардын атынан куттуктаймын. Кудай кааласа мынакей бизде Ош шаарында жакшы өзгөрүштөр болуп жатат. Ушул Ош шаарында татынакай бир кооз чоң жолдордун бир жолдун атын биздин атабыз Абай Кунанбаевдин атына сунуштап атабыз. Абай Кунанбаев атабыздын аты ушу биздин Ордолуу Ош шаарыбызда болот. Андан башка, урматтуу бир туугандарым, ушул Ош шаарында башка өнүккөн Европа мамлекеттеринде бардык жерде дипломатический городок бар. Мына биз четте көп жүрдүк. Башка мамлекеттерден биздин эмнебиз кем? Керек болсо Ош мегаполис. Ошо Орто Азиядагы эң байыркы шаарлардын бири. Мына урматтуу тууганым айтып кетти. Кудай кааласа ушул жерде жер ажыратып, биздин Ош шаарында 3 генеральный консульство бар. Россия, Казахстан, Өзбекстан. И 2 почетный консульство бар, ал Туркия и, по-моему, Германия. Кудай кааласа дипломатический городок кылып, дипломаттардын бардыгын чогуу бирге короого жайлайбыз. Мына мен сөз берем, бизде мынакей татынакай жерибиз бар, Ак Буранын боюнда ошол бегит дип городок кылып. Биз ушул биздин бир туугандыгыбыздын мындай канчалык деңгээлде Ош шаарында казак мамлекетинин даражасын бийик көтөрүп, өзбек мамлекети бир туугандарыбыздын даражасын бийик көтөрүп, атайын орус бир туугандарыбыздын даражаларын бийик көтөрүп, ошол дипломатический городок кылып, Кудай кааласа, быйыл мынакей эрте жазда баштайбыз. Урматтуу чакырылган меймандар, урматтуу коноктор, урматтуу казак бир туугандарым, урматтуу өзбек бир туугандарым, ошол сөзүмдүн акырында жалпы эле ошол биздин мамлекеттин ортосунда жакшы мамилелер көп болсун, карым катташтар көп болсун, Кудайым буйруп, Аллах Таала насип кылса, мен ойлойм, биз мынакей Орто Азиядагы мамлекеттер дүйнөдөгү аты чыккан мамлекеттердин катарына чыгып, ошолор менен теңдей мынакей Орто Азиядагы мына бир тууган мамлекет деп бизге суктана турган мамлекеттерден болуп жүрөлү. Рахмат чоң. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Менин атым Чынара. Биздин кызыбыз Асанова Фатима 5 жашта. Ушу 1 жылдан бери Оле деген оору менен ооруп келет. Ушу Фатиманы дарылатканга мүмкүнчүлүгүбүз жетпей аткандыктарын сиздерге кайрылып жатам. Урматтуу кыргыз элим, кайтекер карабастан 50 сом, 100 сом жардамыңыздарды аябай жардамдашып койсоңуздар, бизден болбосо да Аллах Тааладан 3 эселеп, 5 эселеп кайтсын. Бала ооруса, энин жүрөгү ооруйт экен. Кызыбыздын ар бир күн ооруганы, ар бир түн ооруганы биз үчүн өтө кыйын болуп атат. Сиздерден суранарым, бизге жардам кылып коюңуздар. Кызыма кетчү операцияга $8,000 акча керек болуп жатат. Сиздерден суранарым, кызыма жардам берип коюңуздар. Бизге жардам колун сунам дегендерге Мбанк 0401 Шарипа деп чыгат. Өзүмдүн апамдын картасы. Ал эми Россия өлкөсүнөн котором дегендерге Сбербанк бар. 7240 Элдиар деп чыгат. Өзүмдүн иним азыр Россия өлкөсүндө такси болуп иштеп келет. Кошкон салымыңарга бизден болбосо да Аллах Тааладан кайтсын.